Бисмиллахи рахмани рахим. Кашнар турабыз, турчу. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу жалпы катталуучулар. Бүгүн биз Кара Кулжа району Чалма айылында жүрөбүз. Чалмадагы чоң аттардын, туугандар, маалыматтарын айтабыз. Экөө тең документи менен, бири Польша жылкысы экен. Азыр баардыгын документтерин тастыктап көрсөтүп, параметрлерин айтып, туугандар, эки аттын маалыматын силерге жеткирели. Аттын ээси Жакып мына менин жанымда, азыр аттарын көргөзөйүн деп турат. Анда биз маалыматты чекеден алып көрсөтөлү. Жана бою бийик, өтө бийик ат экен. Анда сурап баштайын. Жакып, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жана жакшысыңбы, Жакып? Ден соолук жакшыбы? Жакшы ака, өзүңүз жакшысызбы? Аллага шүгүр. Оразада кыйналбай. Жүрөбүз тынч, өзүң? Жакшы ака, биз дагы. Чалманын аттары чыгат экен да бүгүн. Аттарды. Эң чоң аттардын бири окшойт булар. Ошондой болуп калат. Анда экөөнүн тең документтери бар экен, а, Жакып? Документ ошо Польшада, Польша. Польша жылкылар экен. Польша. Документальный. Ошондо мынанысы Польшабы? Польша. Наркынысычы? Ал деле ошо документинде жазылган, Кыргызстанда туулган деп неме болгон. Бирок документтери бар экен экөөнүн тең. Документальный экөө тең. Мына, достор, документтерин көрсөтөлү. Бирөөсү Германдан баштай берет экенбиз андачы. Германда. Германдын келгенине канча болду? Мага 1,5 жыл болуп атат мага келгенине. 1,5 жыл болду. 2 жыл болуп атат. Бул жерде толук маалыматы мына, достор. Биринчи эле параметрлерден баштайлы. Пешенесинде мындай кашкасы бар экен Германдын. Аркаңкы сол туяк ак экен, а? Мына, достор, аркаңкы сол туягында агы бар. Кайсы жылы туулган? 2017. Ай, мына 08.08.2017 экен, а? Герман. Эми айтсаң, бул атты кандай тарбияладың? Муну эми миндик бир сыйра. Анан өзүм травмада болуп эле былтыртан бери улакка көп чаба албадым. Быйыл кичине аралатып салып неме кылдык. Миндик. Тарбиясы жакшы келдиби? Тарбиясы жакшы, кудай кааласа. Бияка алып чыкчы, бияка. Мына, достор, жетелеп көрсөтөлү. Ошондо 2017 болсо, азыр 4, 7 жаш экен да? 7 жаш. 7 жаштагы. Жаш боюнча 7 жаш. Үйүргө койбодуңбу? Жок, үйүргө койбодум ака. Үйүргө коюлбады. Үйүргө коюлбады. Бунун турушунда боюнун бийиктиги канча чыгат? Кой бир 70ке чейин го дейм. 70ке чейин экен, а? Аркынысы чоң экен ана. Аркынысы чоң, 80. Ошондой экен. Сейирдип атат экен, азыр аны дагы жанынан тартабыз. Туяктарында иш жокпу? Жок, таза, ден соолугу таза. Ден соолугуна жооп, а? Ден соолугу таза. Мына, туугандар. Туяктары. Бир минип көрбөйлүбү анда? Ооба, минип көрөбүз, анан да бир жетелеп көргөзүп. Жетелеп чыгарам аны дагы. Бир жолу минебиз анан, да. Сенен кармап тургам. Ошону карма. Мына, достор, биз экинчи атка да келдик. Биринчи параметрлерин документке такап көрсөтөлү. Бунун документи паспорт спортивной лошади дейт. Линкорн дейт, а? Линкорн. Линкорн. Кличкасы. Ошондо бул сүрөтү менен болот экен да, а? Сүрөт ошо Мына тай ошондо мезгилиндеги сүрөт. Тай малындагысы экен. 2018 ошондо мунун туулганы? 2018, Кыргызстанга келгендеги уже. А, 2017 деп наркы немесинде бар. Бул дагы 2017. Дата выдачи дейт. Караңыздар. Мына. Так. Өзгөрүү өтө чоң болуптур, а? Өзгөрүү. Өзгөрүү. Бул аттар дагы азыр эми жазда эттүү болуп кыйнабасын деп, азыр малкарга минип, жылкыга минип, кичине эттерин атайын неме кылып Тарттың. кармап атабыз. Башката неме болуш. Линкорн бул спортивный болсо, мына күлүктүгү жагынан кандай болду? Ат өтө күлүк бул. Өтө күлүк. Өтө күлүк. Ушу күлүккө тарбиялаш керек экен да дагы, а? Тарбия кылып, минип, Улагы кандай чыкты? Урук алам дегендер болсо, урук алып, минип, жакшы бир адам минсе болот. Жакып, О, улагы кандай чыкты? Улагы ошо көп салбадык, кам салдык. А, Бир камера мен салынды. өзүм. Дагы бир аттар бар, экөө башка, будан башка. Өзүм жалгыз. Анан травмада болуп, Жетишпей калды. Бириси сууса, бириси сууган маалда өзүм даяр болбой калып, өзүм даяр маалда аттар даяр болбой калып, көп чабылбады. А так топтон качып, аягынтип жаман үйрөнгөн аттар эмес. Экөө тең. Аттар тазабы? Таза. Жаныбар, мына сейрин караңыздар. 75тен жогорураак окшойт, а? 75, 80 чыгат го дейм. Эми тартып кой көрбөдүк. Бирок бийик ат экен да. Ничего аябай жакшы. Линкорндун денеси тазабы? Немеси? Таза, ден соолугу таза. В общем, андай болгон жери жок, травма болгон. Аркы беркиси жок. Жооштуктарычы? Жоош, булар эми жоош келет экен жаныбар бул жылкылар. Биздин кара байырлардай болуп, ызы чысы жок. Так. Буну деле үйүргө коюп кулун албадың, а? Жок, албадык. Албадың. Жештери жакшы. Жештери жакшы, эми буларды тойгозуш эле буларда. Күчтүү жесе керек. Булардын жеши өтө зор. Тойгозсоң эле. Мына, туугандар, линкорн. Спортивный лошадь экен, ат экен. Эми немени бир минип коем, а? Минели. Минип көрсөтүн. Нары бери бастырып, баскандарын көрүп, туугандар, бир баа берели, андан кийин бааларын айтабыз. Мына, достор, биринчи атты минип тартып көрсөттүк, көрсөтүп атабыз. Герман деген кара кашка жаныбар, бул мингенде дагы ачыла түштү го. Так, жаныбар. Мүчөсүн көргөзүп коеюн деп. Мүчөсүн көрсөтөлү. Тарбиясы кандай болду, тарбия? Тарбиясы ушул ака, турушу. Турушу ушу. Анан баягынтип неме кылган жаман адаттары жок. Токуп атканда жок, андай нерселери жок. Турат экен. Минип атканда жакшы турат экен, туугандар. Андай немелери жок. Жеңилдигичи? Аябай жакшы, жеңил, баягындай оор эмес. Улак ашканда жүгүрүштөрү жакшы. Улак ашырып чаап атабыз. Жүрөгү, башкысы жүрөгү ток, а? Жакшы. Жүрөгү жакшы. Зор, кудай кааласа. Дагы бир кагып койчу. Чен, чен. Эйт. Түзүк. Мына, достор. Мына 80 деген нени билдирет? Бул ошо мага чейинки хозяин баскан экен. Ал жакта басылган да. Оңго солго буруп койчу. Бияка. Дагы бир кагып ташта бияка. Мына, достор. Эң сонун. Аттын үстү толобу? Аттын үстү зор ака булар. Зорбу? Эми камчыдан өтө коркот булар, камчы албай эле. Камчы бербейт экен, а? Камчы колдон. Берчи камчы. Камчыны берип койчу. Аркасы алдым. Эй, жаным. Так. Башты жакшы көтөрөт экен, а? Жакшы. Болду, болду. Эми Германдын баасы канча болот? Кандай болот? 20 дейбиз ака. 20 миң доллар дедиң. Кудай кааласа, жакшы колго тийсе, келечек бар дагы. Зор ака, тарбиялап, минип, улакка чабам деген адам болсо. Дыханиясы койсо болот буларды. Мына, достор, дыханиясын угуңуздар. 20 миң доллар кеми бар. Бастырып койгон. Бул биринчи номердеги Герман болду, туугандар. Экинчи атка акырындык менен өтөлү дагы, ал чоң аттын дагы баасын билип силерге айтып берели, көрсөтөлү, туугандар. Болду. Минип турасыңбы? Ана жаныбар, экинчи ат. Бул аттын мүнөзүн, туугандар, бир сыйра баскан басыктарын көрөлү. Аттын өзүн алып жүрүштөрү, калган тараптарын баардыгын сурап берейин. Эми экинчи ат боюнча дагы мүнөздөмө берсең. Бул деле жооштугу жакшы экен, а? Жоош ака бул. Топку чиптеген баары. Баары жайында. Айыбы жок, кудай кааласа. Кудай кааласа, Кулун ала турган ат экен да бул, а? Үйүргө коюп кулун алам десе, өзү немесинде, документинде жазылуу линияларычы. А, линия тегиби? Теги, ата энеси полный жазылуу. Жакшы спортивный аттын баласы экен ошо, спортивный. Спортивный экен да. Өзү кадам арыштары кандай чуркаганда? Өтө зор жүгүрүштөрү. Өтө зорбу? Күлүк жылкы да жаныбар. Күлүк экен, күлүк экен. Башын созот го, созот. Так. Бастырчы. Ама бир кеңири жолгондо бир чаап көрсөң. Жакшы болмок. Буларды жазамыз. Мына. Туш туяктарын бир жакындан тартайын. Шишиги жокпу? Жок, андай жерлери, казыктары таза, кудай кааласа. Айыбы жок, а? Айыбы жок, Айыбы так жок. жаныбар. Такага жоош. Такага жоош, такалап атабыз. Буроолорун кылып койчу. Так. Мына, туугандар. Алдыга иштете турган, мойну узун, өзү бийик, туугандар. Аттын маалыматы силерге айтып бердик. Эми бул аттын дагы баасын угалы, туугандар. Баасына деле кезек келип калды. Сага деле жөн пулга келбесе керек мындай. Ооба, ака, жогору пулга келген өзү деле. Мен ошол айттым го, өзүм кичине травмада болуп, жакшы аттарды улакка ойдогудай чаба албадым. Анан Жакшы азыр ниетте алган экенсиң да. Азыр эми аттар көбөйүп кетти. Азыр башка дагы чоң аттардан ошо эки үчөө бар. Булар менен болуп, Ошондо пулу келсе сатып берем, болбосо булардан эле урук алып, кармап неме кылабыз. Эми 4-5 атың бар экен, эң чоңу кайсы? Ушул, анан дагы бирөө бар, бери жана 20-20 дедим го. Ошол немелер бар. Жештери күчтүү. Буларды эми тойгозо алсаң эле жейт, жебей койбойт булар. Көкөрөктөрүн көрүңүздөр. Алдыга иштете турган аттар экен деп кетет. Так. Иштете турган, кудай кааласа. Эми бунун баасына келели. Самир ака, бунуку деле ошо 20. Бул деле 20. Келишебиз. Келишүү жолдору бар, а? Ооба, келишебиз. Андан эмесе, туугандар, аттар кандай экен? Үсөн, бастырчы бери. Бастырчы бери. Үсөн, бастыр бери. Эки атты көрсөтүп койдук. Бастыр Номер бери. кайсы номерге чалыш керек? Бул 72 менен. +996 772 17 77 15. 77 15, а? 17 77 15. Болду. Эми бул WhatsApp деле немелер ошодо. айтылыш баалары болду, Жакып. Ооба, сүйлөшөбүз. Жолдору бар, а? Жолдору бар. Бастыр бери. Бери алып кетчи. Мына. Экөөнүн чоңдугун бир сыйра салыштырып коелу. Бастыра бер, бастыра бер. Жакыныраак. Мына наркы чоңдук бар экен. Аны Мына чоң. Жакыптын номерин экранга жаздым. Кимге жаккан болсо, чалмада турат аттар. Ушул жерден келип аттарды көрүп баалашсаңыздар болот. Мына чоң да. Бүгүнкү Сеники чоңбу? Жыйынтыктайлы. Жакып, соодага береке болсун. Рахмат, ака. Иштерге ийгилик.